Бүткіл дүйнөлүк сабаттуулук күнүнө арналган иш чара Түгөлбай Сыдыкбеков атындагы Ысык-Көл облустук китепканада экинчи жолу өткөрүлдү. Негизинен Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору аркылуу мектеп окуучулары үчүн көптөгөн иш чараларды камтып, анын бири ушул бүткүл дүйнөлүк сабаттуулук күнүнө арналган башталгыч класстардын окуучулары арасындагы сынакты айтсак болот. Бүгүнкү иш чарада 1-4 класстын окуучулары 3-чү, 4-чү, 1-чи, 15-чи мектептерден келди. Бир асыр кыргыз мектептер келип катышып атат. Анан саат 2:00 орус мектептер катышат. Бүт биздин китепканалардын облуста, бүт райондо китепканалардын баарында ушундай сабактар өтөт, мероприятиялар. Бул болсо жана Юсаиттин бирге окуйбуз деген долбоорунун демилгеси жана китепканачылардын катышуусу менен ушундай массалы иштерди өткөрүп атабыз. Былтыр болсо бизде былтырдан бери өткөрүп калдык. Былтыр болсо биздин губернаторубуз анда Каптагаев келип, ошо балдарга өзү китеп окуп берип, балдары менен жакшынакай сүйлөшүп, көп суроолорду берип, ушундай эме менен өткөргөнбүз. Бүгүн болсо бас сынак түрүндө болот. Окуучулар арасындагы сынакта алгач сабаттуулук күнүнө арналган слайддар көргөзүлдү. Анда окуп билим алуу сөзсүз зарыл экендиги тастыкталат. Сынакка Каракол шаарындагы 3-чү, 4-чү, 6-чы жана 15-чи орто мектептерден 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуучулары командаларга бөлүнүп катышышты. Ар бир командага аттар берилген. Сынактын номинацияларын айта кетсек, биринчиси жат жазуу менен башталды. Биздин тибибиз жеңиш оор келбек, алга деп чакырат. Илим командасы илим билимге чакырат. Алга! Адамдык сапатынды сактагын, жаратылышты жакшы адам коргойт, жаман адам кордойт. Бирге жетини кошсо 8 болот. 9дан 3-тү кемитсе 6 болот. Боязаматла 2-ден алгыла, да 1-ден. Ала кой бизде. Эми кимин баштайсың? Сен баштайсыңбы? Билим командасы. 6-дан 3-тү алганда 3 болот. Жат жазуудан тышкары макал лакаптары, билимге сапары, көркөм окум, мен билемин жана убакытка окуу боюнча сынактары өткөрүлдү. Чаранын эң негизги максат ушу балдарды сабаттуулукка үндөө, көп китеп окуу. Ушу балдарга максат коюлу деген эле максат болду. Көп китепке окуу, китепке тартуу, билимдүү болушка максат коюу. Анан бүгүнкү ушу биздин иш чарада ушу 1-чү, 3-чү, 4-чү Каракол шаарында мектеп окуучулары катышат. 4 командадан турат. 4 командадан турган биринчи келгенде эле биз команданын атын коюп, ошо команданы жаттоо девиз койдук да. Алар жаттап, алар ошо команданы элге тааныштырып, кандай тааныштырат, аты эмне үчүн ошондой, команданын атын, баягы баардык нерсе ушу команданы защита кылуу деген максат койгонбуз. Мындай сынактар облустун баардык райондорунун китепканаларында, мектептеринде жыл сайын өткөрүлүп туруусу белгиленди. Туратбек Рахманов, Нурадин Нурдинов, Каракол шаары.